Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, Аргымак Бишкек каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн мына Аксыдан, Аксы, мына Кербен шаарынан, мынакей, жакшы ушул ат чыгып жатат. Мына шоколад цветтеги мына күрөң ат. Көрүңүздөр, жакшы, мынакей, маалымат алып берейли. Маалыматына келсек, ат бир колдо турган кол бала экен, тайынан баштап өзүм баккам дейт, мынакей. Көрүңүздөр, азыр жакшылап тартып көрсөтөбүз. Тайынан баштап өзүмдө турат дейт. Аттын жашы 2 азык экен. Азыр машиналар келип атат. Толук маалымат алабыз, азыр өткүзүп берейли. Туугандар, жылкы сүйүүчүлөр, мынакей, көрүңүздөр. Ат мына Кербен шаарында. Тайынан баштап өзүм баккам дедиңиз, а? Кулунунан, а? Мынакей, кулунунан баштап өзүмдө дейт. Ат иш көрө элек экен, мынакей. Улактарга арылатып арылатып эле салгам дедиңиз, а? Теке улактарга. Мына иш көрбөгөн экен, мынакей. Алган адам жакшы улактарга салып, тарбиясы жакшы. Улактарга арылатып койгом дедиз, а? Бир эки качырып дейт. Ушу үйдө эле турат дейт. Үйлөй бер дейт. Мына өзүң айт, мен айткан маалыматтар деди. Ошо аттын жашы 2 азык экен. Азыр машинаны өткүзүп берели жолдо. Туугандар, мына көрүңүздөр, атты да ошондой туруш жерине. Буту, колдору мынакей таза экен, төш омуроолору. Порода азыр кыргыз жылкы дедиз, а? Таза кара байыр дейт, мынакей. Таза кара байыр издегендер көргүлө. Нары бастырып коюңузчу, нары бери. Мына баскандарын көргүлө. Чаткаяктары мынакей. Кенен экен чаткаяктары. Болду, кайтыңыз. Мына ысыкта чаппай эле коелу, мына ойноктогон, мынакей. Мынакей, туугандар. Машалла, мына. Кайтарыңыз, болду. Бастыра бериңиз, мына. Туугандар, көрүңүздөр, таза кара байыр ат издегендер 2 азык экен. Кулунунан баштап өзүмдө турат дейт. Мындайча айтканда, ошо сыйда туруптур, иш көрбөптүр. Улакка арылатып арылатып койгом дейт. Азыр баасын билебиз. Машалла, туугандар. Кимге жакса, ушу Жеңиш акеден толук маалыматты чалып сурайсыңар, ат сынын караңыздар, мынакей. Жакшы экен. Сорулары деле, чаткаяктары деле мына. Жакшы экен, мынакей. Чаткаяктын кендиктерин караңыздар, кенендиктерин турганда мына. Эми ат болсо ушунчалык. Жеңиш аке, канча дейсиз баасын? 250 миң. Содалашуу жолу болот. Мынакей, 250 миң дейт, содалашуу жолу болот дейт. Ат жакса чалып сураңыздар, толук маалыматты ушу Жеңиш акеден аласыңар. Кайтарыңыз бери. Ысыкта чаппай эле коелу, а? Мына келечекте мына кыргыз ат алып, кыргыз кара байыр мына айгыр кылам дегендер көрүңүздөр. Жакшы экен мүчөлөрү. Боюн унутуп калыптым. Бою 1,60тын тегереги дедиңиз, а? Өлчөгөсүзбү? Жок, өлчөбөйм. Көз өлчөм, а? Ашып кетиши деле мүмкүн, же 1,60, а? Тегерек экен. Соодаңызды берсин, жакшы сатып алыңыз. Ат жакса чалып сураңыздар, туугандар. Чаткаяктары өтө кенен экен.